Может, прекратим уже экспериментировать на студентах? Мындай, ушундай эле 6дан баштап эми 9, 9:30га чейин болуп калды да. Зачем вы устраиваете передвижение пробок на 3 часа еще позже? Смысл вот этого решения непонятен на самом деле. Может, прекратим уже экспериментировать на студентах? Постоянно на них экспериментируем. Вот это решение надо отменить, потому что, ну, вечером, в 8 вечера уже никто не учится, и не, учиться никто не хочет. Преподавать никто не хочет. На самом деле уже пробки не... Раньше если до 7:30 были, то теперь до 9:30 стали. Большая просьба, отмените вот это решение. А? Оно никакого толку не дало на самом деле. Еще хуже только сделали. Тем более кичинекей балдар те 6да туруп алып, 7:30да мектепке барып, кантип окуйт ал? Көтөрдүңүз, бул боюнча биздин дарегибизге дагы көптөгөн кайрылуулар бар. Негизи окуучуларды эртең менен саат 7де, жаш бөбөктөрдү, наристелерди тургузуп, алар 7де барыш үчүн 6да туруш керек. Андан кийин кечки саат 8, 9га чейин окушуп, кечки тамактануусу саат 10, 11ге чейин. Бул маселе айтылып атат. Бул боюнча Министрлер кабинети тийиштүү, зарыл чечиш керек бул маселени, себеби деген.